İnternet çilесиндеги маанилүү кабарлардын топтому болгон сайтка бардын түрмөгүн баштайбыз. Тааныштырып Абдымай Базарбаев, саламатсыздарбы? Аравон районунун Алинаров айыл аймагынын Бешкарам айылындагы жаңжалдан кийин милиция кызматкери асманга укатты. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынын маалыматы боюнча 3 адамдын ортосунда чыр чыгып бирөөнүн дүкөнү талкаланган. 8 сентябрда саат 19:30 чамасында Аравон райондук ички иштер бөлүмүнө белгисиз жаран телефон аркылуу байланышып, Бешкарам айылында 3-4 адам урушуп жатканын кабарлаган. Ыкчам тергөө тобу окуя болгон жерге барган учурда 29 жаштагы тургун колуна балта көтөрүп келе жаткан. Ыкчам кызматкер колундагы балтаны таштоо тууралуу бир нече жолу эскертүү берген. Бирок ал баш ийген эмес. Кызматкер эскертүү иретинде асманга бир жолу ок атып жарандардын агрессивдүү аракетине бөгөт коюшкан. Жаңжалдашкан тараптар тергөө кызматына алынып келинип, бейбаштык беренеси боюнча сотко чейинки өндүрүш иши ачылып, тергөө иштери жүрүүдө деп айтылат маалыматта. 14 сентябрь күнү Ош шаарында 29 жаштагы келин бензин ичип ооруканага түштү. Ал үй бүлөлүк чырдан улам аз өлчөмдө бензин ичип алган. Ооруканага келгенде толугу менен ашказаны жуулуп тазаланды. Башка органдарына зыян келген эмес. Амбулатордук жардам алгандан кийин ошол эле күнү үйүнө чыгарылган. Абалы жакшы деди дарыгерлер. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдиргендей, аталган окуя өзүн өзүн өлтүрүүгө аракет жасоо менен катталган. Учурда териштирүү иштери жүрүп жатат. 1 май райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери телефон урдого шектүү жаранды кармады. 2 сентябрда Чеченстандын 20 жаштагы жараны Фучик көчөсүндө жайгашкан медициналык борбордогу палаталардын биринен 105 000 сомдук Samsung Note 20 Ultra үлгүсүндөгү уюлдук телефонун урдап кеткендиги тууралуу арыз жазган. Жүргүзүлгөн ыкчам издөө иш-чараларынын жүрүшүндө 23 жаштагы мурда ушундай эле кылмыштар үчүн соттолгон жараны аныкталды. Ал милиция бөлүмүнө жеткирилген. Чүй облусунун Москва районунда бөтөлкөлөшүн өлтүрүүгө шектүү 53 жаштагы жаран кармалды. 9 сентябрь күнү болжол менен саат 10:47 чамаларында Москва милициясына телефон чалып болуп, Төлөк айылындагы үйлөрдүн биринде эркек кишинин жансыз денеси табылгандыгы тууралуу маалымат келип түшкөн. Милиция кызматкерлери тарабынан жүргүзүлгөн ыкчам издөө иш-чараларынын натыйжасында жогорудагы кылмышка шектелишип 53 жаштагы адам кармалып, убактылуу кармоочу жайга камакка алынган. Алдын ала маалыматтын негизинде бул кылмыш спирт ичимдигин ичип отурган эки жарандын ортосунда пикир келишпестиктен улам чыккан уруштун негизинде болгондугу белгилүү болгон. Германиялык окумуштуулар Жаңы Зеландиялык кесиптештери менен бирге экологияны коргоо үчүн ири мүйүздүү малды ажатканага барганды үйрөткөнүн National Geographic басылмасы жазды. Окумуштуулардын айтымында уйдун зарасында азот көп, химиялык затты иштетүү үчүн илимпоздор музолорго эксперимент жүргүзүп көргөн. Аларды тосулган жайда кармап, зара кылган сайын музолорго даамдуу тамак берип турушкан. Кийинчерээк аларды кармаган жай кеңейтилип, торпоктор ажатканага өздөрү барып келгенде шарт түзүлгөн. Ажатканага жетпей зара кылып салгандарга суу чачышкан. Бул иштер 15 күнгө созулуп, 8 музонун ичинен 7 ажатканага барып зара кылганды үйрөнүшкөн. Интернет желесиндеги маанилүү болгон сайт кабардын түрмөгүн жыйынтыктайбыз. Эсиңиздерге сала кетсек, жогорудагы айтылган маалыматтар Ош ТВнын көз карашын толук чагылдырбайт. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, амандыкта жүз көрүшөлү.